Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер жана окуучулар. Гапур Мадаменов агайыбыздын акыл эмгегинин маданияты китебинен номер 55-чи сабак. Бүгүнкү өтүлүүчү темабыз жакшы эстеп калуунун жолдору деген тема боюнча маалымат аласыздар. Сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова, Талас облусу. Жакшы эстеп калуунун жолдору. Биринчи. Кызыгып угуу. Окуу кайсы гана нерсени болбосун, ага адамда кызыгуу болсо, ал эс тутумда жакшы сакталат. Экинчи, өзүнүн керек максаты менен байланыштыруу. Үчүнчү, түшүнүп эстеп калуу. Төртүнчү, көрүп, кармап эстеп калуу. Беш, активдүү жана өз алдынча билим алып үйрөнүү. Алтынчы, угуп, окуп жаткан мезгилде эң негизгисин бөлүп алып эстеп калуу. Эгерде урматтуу окуучулар кандайдыр бир теманы же болбосо маалыматтарды угуп окуганда ал нерсенин эң негизгисин бөлүп алсаңар эсиңерде көпкө сакталат. Ошондой эле жетинчиси жаңы билгениңерди мурунку билгендер менен байланыштыруу. Сегизинчи, чоң тема жана текст болсо бөлүп-бөлүп окуп түшүнүү. 9. Окуганын, укканын өзүнө өзү айтып берүү. Эгерде кандайдыр бир теманы же болбосо маалыматтарды, реферат, докладтарды окуп укканда аны өзүңөргө өзүңөр айтып берсеңер дагы жакшы эске сакталат. 10. Бөлүп-бөлүп эстегендерди бириктирип ойлоо. 11. Салыштырып, күзөтүп, эстеп калуу керек. Демек, балдар, силер мурунку уккан, окуган маалыматыңар менен кийинки жаңы окуган, уккан маалыматыңарды экөөн салыштырсаңар, абдан жакшы эсте калат. Ар кимдин эстеп калуусу ар кандай болот. Мисалы, кээ бирөөлөр көрүп эстеп калат, кээ бирлери угуп, кыймылдап, аралашып жакшы эстеп калышат. Ошондой эле эстеп калуунун эки чоң түрү бар. Биринчиси түшүнүп эстеп калуу, ал эми экинчиси механикалык эстеп калуу. Китептин, мугалимдин сөзүн түшүнүп эстеп калуу керек. Ыр, жыл, шаар, адамдардын аттарындагы жаттап эстеп калуу зарыл. Анда эмесе, урматтуу окуучулар, ушуну менен бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Жакшы эстеп калуунун жолдору жөнүндө кыскача маалымат ала алдыңар. АМ китебинин 119-чу бетинде дагы өзүңөр колуңарга китепти кармап, астын чийип, кененирээк таанышып алгыла. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Кийинки сабактардан кездешкенче саламатта калгыла.